Кыздар, рубашка — это база, баарыбыз эле билебиз. Клеткадан тажаган болсоңуздар, ушундай однотонный дагы рубашкаларыбыз чыкты, кыздар. Бул дагы Лан Лан фирмасынан калбайт, кем калбаган эле ошол эле фирманын рубашкалары, кыздар. Мынакей, ушундай болгон. Мен мынакей бирөөсүн кийдим, карагылачы, кандай цвет сонун болгон, сочный цветтери, баары яркий, жазгыга, жайкыга боло турган цветтери. Жакыныраак көрсөтүп кетейин, төрт моделька көрсөтүп берем азыр. Мен кийип турган моделькадан баштайлы. Мынакей, кыздар, мындай болгон моделька 54-размерге чейин түшөт, 44төн 54-размерге чейин. Бул үч расцветкада кетет. Мынакей, кыздар, ак базовый, офисный и ушундай болгон сары, анан розовый цветте кетет, кыздар. Бул биринчи моделька. Экинчи моделькасы болсо ушундай болгон, тоже үч цветте кетет, бирок буякта розовый, ак, анан голубой цветте. Кыздар, бунун эмнесинин өзгөчөлүгү, дагы көрсөтүп кетейин, мондай болгон рукавкаларында башка башка цвет болуп, очень интересно көрүнөт. Мынакей, карабайсыңар, розовыйда ак ушундай кетет, а акта болсо розовый кетет. Классно, классно. Голубойдо ушундай ак болгон, ушундай моделькабыз бар, кыздар. Тоже 54-размерге чейин кетет, ала берсеңиздер болот. Анан кийин үчүнчү моделькабыз ушундай болгон приталенный моделька, азыр хит болуп атат, билесиңер. Эки жагынан ушундай эки ремешочек бар, кыздар, мындай талияны чыгарып кое турганга. Ушундай тоже сонун моделькабыз бар, тоже үч базовый расцветкада кетет, сонун сочный расцветкаларында. Төртүнчү моделькабызды көрсөтүп берейин. Тоже сонун оверсайз кеткен ушундай рубашкаларыбыз бар, кыздар. Бунун артында ушундай жазуусу менен Лан Лан. Мынакей, бул жагында чоң чөнтөгү и ушул жеринде ушундай болгон жазуусу менен, кыздар. Тоже цветтерин көрсөтө кетейин: голубой, ак, розовый, анан сары болгон цветтери бар, кыздар. Сонун сочный цветтер, жайкыга. Заказывать эте бергиле, доставкабыз бүт жакка бар, СНГ, Кыргызстан ичине, бүт жакка бар Кыргызстандын ичинде. Баасы болсо 750 сом, оптом, в розницу сатабыз. Ошондуктан жаккан моделькаңарды мага жөнөтүп, алып алсаңыздар болот.